Айтамын гана, эй, атадан гана калган мурасты. Республикасынын мамлекеттик туусу киргизилди. Чек ара кызматынын өздүк курамы, прапорщик Жунусаев Улан Идрисович. Милдеттерди абийирдүүлүк менен аткарып келишет. Парадтык сапты милициянын подполковниги Жумаев Алмаз Калятиевич алып өтүүдө. Үй бүлөчүл капитан Азаева Назгүл Ормушовна жетектеп келе жатышат. Кыргыз Республикасынын чек ара кызматынын түзүлгөнүнө 22 жыл толуп, чек ара тилкесин кайтарып, өлкөбүздүн жана журтубуздун коопсуздугуна жигердүү салым кошуп келишет. Областтык ички иштер башкармалыгында милициянын кайгуул күзөт кызматынын өзүнчө ротасы катары түзүлгөн. Туристтик спотто 22 укук коргоочу эмгектенет. Эгемендиктин байрак алдында гүлдөй жайна, ата журтум! Ура! Кырсыктарын алдын алуу менен жарандардын укугун коргоо. Ысык Көл областтык ички иштер башкармалыгы боюнча жол кыймылынын коопсуздугун камсыз кылуу бөлүмүнүн жетекчиси, милициянын майору Жангабулов Бакыт Кемелович жетектеп келе жатат. Эгемендүүлүктүн байрагы алдында гүлдөй жайна, ата журтум! Ура! Көч баштап келген кырааным Манас, кыйкырып айтар урааным Манас, кылымдар өтүп кеткени менен кылдыкты сактап турарым Манас. Кыргыз элим кылымдарды карыткан, эч ким аны өчүрө албайт тарыхтан. Улуу кыргыз көчү. Улуу ата мекендик согушта эрдик көргөзүшүп, тарыхка өз аттарын жазышты. Катчысы Кубан Азизов баштаган көп улуттуу Каракол шаарынын тургундары бир түндүктүн астында бир жакадан баш, бир жеңден кол чыгарып, ынтымактын, тынчтыктын туусун көтөрүп өтүп бара жатышат. Жашасын көп улуттуу Кыргызстан! Ура! Ала тоом кучак жайып койну кенен, салт санааң мурас болду нечен деген, бабалар сактап жүр деп таштап кеткен, сыймыктанам көчмөн деген атым менен. Көчмөн кыргыз, сактап жериң сууңду, бийик көтөр кыргыз деген.